Саламатсыздарбы, менин атым Элиза болот, Элиза Алмазбекова, Ош шаарынын тургуну болом. Мындан биз Ош шаарында гүл жеткирүү жана белектерди жеткирүү кызматын уюштурганбыз. Мындан 3 жыл мурун негизинен Ош шаарында белек жеткирүү кызматы, анан бирөөнү куттуктоо кызматы жок болгондуктан, кичине болсо дагы шаардыктарды кубандырайлы деп ушундай кызматты уюштурдук. Азыркы учурда өзүбүздүн жакшы клиенттерибиз бар. Дайым сиздердин ушул кызматта болууга даярбыз. Эгер бирөөнү куттуктап, жакшы белек тартуулап, эгер оригиналдуу букет гүлдөрдү жасатам десеңиздер, жасап берүүгө даярбыз, кайрылсаңыздар болот.